Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Бүгүнкү чыгарылышта биз У тамгасына такалабыз. Мурдагы чыгарылыштарда Адан баштап Тыга чейин бергенбиз, эми уландысы. Азыр кыргыздарга ушул У тамгасынын баштаардан мурда бир нерсе айтып кетким келет да. Маданият жагынан ой кыргыздар, эмне болуп баратасыңар? Азыр биз экинчи жолу кайталап тартып атабыз. Sözgө турмай жок да кыргыздачы эмне болуп кеткен билбейм. Кечинде келем деп бир жигит айткан, бир нерсе алып кетем деп, күндүз келбегиле деп айткам. Күндүз деген тартабыз биз, ушундай бош болбойм деп. Биз тартып атсак, шакылыктап ояка кирип келишти. Кууп чыгууга туура келди аларды. Кечирип койгула, мындай айтпасак болбойт. Сөзгө турбайсыңар, бирин дагы чын эле айтсак. Келем дейсиңер, келбейсиңер, келбечү убакта келесиңер, тактык жок. Биз деген силерди жакшы болсун, эл болсун деп мондай өзүңөрдүн тилиңерди абдан кымбат баалуу информацияны берип атабыз. Силер ушинтесиңер. Ата энелер өзүңөр балдарыңарды карагылачы, мынчалык ит болбосун. Эркек деген мисалы сөзгө туруш керек. Айтты таптак, минуту дегендей. Мындай эмне кыласыңар? Эртең менен келем дейсиңер, эртеңгиси келесиңер. Кечинде келмейсиңер, азыр келесиңер, мына азыркыда келип иподон баарын бузуп салышты. Эми кайтадан отурабыз. Абдан мындай жинге тийчү болуп калат да. Маданият министри таптакыр эле иштебей эле, чынын айтканда. Эмне бар, концерт берип койсок, берип койсок, кыйын иш кылып атабыз дегендей сезет окшойт. Анда эмес, уланталы. У тамгасы, биринчи сөз уйкаш. Уйкаш деп кыргыздар кийин эле айтып калды. Башта уйкаш деген сөз болгон эмес кыргызда. Башта ой кош деп айтышкан. Ой деген сөздү билесиңер, кош деген сөз, эки деген сөздү билинет да, баягы кош келиңиздер деп айтып атпайбызбы? Кош. Эки ойлоп келгиле, же болбосо дагы келгиле деген сөз да, болчу кош деген. Ошон үчүн ой кош, эки ой, бир ой эки болгонун айтат. Окшош ойлоо деген маанине берет. Андан ары уйку. Уйку деп азыр айтып атат. Чынында кыргыз деген ким? Чынында кыргыз болсо ойку деп айтыш керек. Ойду ку, уктаганда ойлойт да кишичи, ага ой келет. Ошону көрөт ал. Ойку, ушуга эле байланыштуу уйку деген сөздү алсак. Уйку деген сөз дагы у менен айтылбайт. Кыргыз тилинде уйку дейм да, укта деген сөз, кечирип койгула. Настроениемди бузуп коюшту азыркылар келип. Укта деген сөз. Укта дегенде бул жерде деген өз мааниси бар. Ок, та. Ок деген сөздү мен түшүндүргөм силерге, көздүн огу деп айтылат. Окуга ийет деген сөздөн да орустардын тилине ока деп өтүп кеткен бул сөз. Анан та деген сөздү мурдагы чыгарылышта түшүндүрдүм силерге. Бул жыгылуу деген сөз. Ошон үчүн окта деген көздүн капкагы та, жыгылды. Укта деп ошондон айтылат мынакей. Окта. Андан ары урмак. Урмак деген сөз уруунун багы деген сөз. Кыскача сүйлөшкөн мурда. Азыркыдай кошумча аягы жок. Уруунун багы. Мындай багы деген сөз келечеги деген сөз. Бул деген биздин тукумдар да, биздин генибизди улайт. Ошон үчүн биздин келечегибиз алар биздин бак. Ошон үчүн урмак деген уруунун багы деген сөздү түшүндүрөт.
Andan aralı unçuk bağ деген сөздү алалы. Unçuk bağ деп айтылбайт. Кайта эле кыргыздар өз тилиңерди билбейсиңер. Үн чыкпа. Үн чыгарба деп айтып атат. Үн менен байланыштуу. Мисалга биздики он болуп кетпеди үн деген сөз. Орус тилинде үндү үй деген сөз ийге өтүп туруп информация, үн. Көрдүңөрбү? Бул бардык тилдерде бир тилден келип чыккандын мааниси ушунда. Андан алсак, бул сөздү алалы. Баягы жашасын коммунисттик партия деп кыйкырса бир коммунист жакы. Ура деп кыйкырчу беле, же чабуулга баратканда алга дегендей сөз болчу, ура. Ура деген сөздүн өзүнүн мааниси шундан жоо чапканда, жоого дегенчи. Ура. Жыгыл деген сөз. Урап кал. Ураган деп айтат да, урайта турган нерсе орустарда шунакы ура деген сөз. Ошондо карасаңар, жашасын коммунисттик партиясы, ура деп, жыгыл деп эл кыйкырчу да. Көрдүңөрбү маанилери кандай? Азыр деле парадта эмнелерде ошолор да кыйкырып барышынчы, өз маанисин түшүнбөй эле. Билип алгылачы ошолордучу, билбей туруп сүйлөбөй эле койгула. Укмуш деген сөздү алалы. Укмуш. Ортеле бир таң калыштуу бир нерселерди айта берет кыргыз. Жок, мунун өз мааниси уккулуктуу деген, кулакка деген тез кире турган нерсе. Кулакка жагымдуу. Мисалга тиякта бир аябай чоң бир жаңылык болсо, мисалга акай кулаптыр дегенде баары жантылашып калды, кандай болуптур, эмне болуптур? Мына укмуш деп ошондойду айтат, уккулуктуу. Урчулук деген сөздү алсак, мындай эле ачык эле айтылып атат, сөз кандай экенин түшүнүштүү эмес. Мынакей урчук дегенчи. Бу деген сөз болуп атат, сок деп аткан, туурабы? Анан жанында чуку деген сөз. Уруп чукула деген сөз да. Анан урчук деген сөз орус тилине рычаг болуп кирип кеткен. Mesela aldın ala öyle düşündük otam bu orus tilinin söyle informasiya tigi bu dep çanakı o çoğul деген o neçe oldu abo çınar bolgan dep oruslar tiline başkaça болуп кеткен депчи. Барын түшүн кийин дагы орус тилин дагы түшүндүк биз. Азырынча силерге бул башыңарга кире берсин бул. Упай. Upay деген söz bizde pay деген сөздөн келип чыккан. Pay деген сөз П тамгасында айткан нерсе, пайда деген сөздө pay дегендечи, pay деген сөз тең бөлүшүү. Мисалга менде 100 сомум болсун дейли. Мен бирөө менен бирөөнө бере турган болсомчу, пайызга бере албайм. Пайыз болобу, пайда болобу, баары тең бөлүшүү деген сөз. Орусда деген pay деген сөз на паяк депчи, тең бөлүшүп иш кылуу деген сөз. Кыргыздар деген ушуну унутуп каласың. Упай деген сөз дагы тең бөлүшүү деген сөз. Тең бөлүп берүү. Мынча упай алды, тигинче упай алды деген ката, абдан чоң ката. Мынтип айткан болбойт. Укурук. Укурук деген сөз
Жылкыны кармай турган баягы узун таяк союп учунда арканды айтат эмеспи. Бирок кайсы мааниси эмнеде мен ошону айтып берген. Кыргыздар укулук деген сөз мындай сөздөн турат. У. У деген сөз билесиз. Мергенчилик кылуу, аңчылык кылуу, туурабы? У, аңчылык. Андан ары кул. Кул деген сөз билесиз. Арканды мындай бирине байласак кул болот, белге курчанып алсак кул болот, моюнга илип алсак галстук кул болот, туурабы? Ошондо мынакей у, аңчылык, кул, аягында ук, узун таяк. У кылчу, кол сыяктуу аркан байланган ук. Баягы эле бешик жөнүндө сөз болот эле. Бешик деген 5 ууктан турат деп. Мындай эле ууктан келип атат булар. Уукка уу кылыш үчүн, аңчылык кылыш үчүн байланган кол, аркан. Уйку сурап. Уйку сураптагы ушундай эле татаал сөздөр турат. Мынакей уйку деген сөздөн ой, ку, ой, ку. Анан бuyakta oykuluşun сурап. Ойдун куулушун сурап деп айтат. Баягы сурап деген сөздү баягы кан сырап деген сөздү дагы түшүндүргөн. Тиги киши кан сырап жүрөт, каны аз болуп атат деп айтпайбы? Жок, кан сырап деген каны бүттө болуп калып, баягы капельница аркылуу бир нерсе билге кылганбы, кан сурап атат деген сөз да. Мында дагы ой куулушун сурап атат деген. Эми алалы улам деген сөздү алсак. Улам деген сөз улана берет деген сөз. Ошону кыргыздар окугула, жайышкыла, бул мен өзүм үчүн бир ата калайын деп жасабай элем. Мен силердин тилиңерди түшүнүп алсын деген ойдо кылып атам бул иштерди. Эми ушуну менен баягы бүтүп калды. Мен силерге элден келген суроолорго жооп берип коеюн. Бир киши жазыптыр. Терезе деген сөз. Терезе деген söz teri Z'den gelip çıkan balıktın terisinden жасашкан кырып жылмалаганда баштан баягы кайнеп тек тунук болуп калат балыктын терisi. Ошондо териден жасалган анан ал киши жазыптыр буягында ката болуп калды го терини эзүү деген сөз го депчи. Ушул жерден түшүндүрүп Z деген сөз кыргызда илгери көз деген сөздүн маанисин берген. Ошон үчүн орус тилине Z деген сөз зенки болуп кирген. Зенки кыргыз тилинде зени кейип деп айтабыз го. Зени мен алдыга кетип калсам, зени кейип деген баягы көзүнүн капкагы кейип. Кейип деген сөз баягы эңкейип деген сөз. Анан эңкейип деген сөз деле ошондо ушуга байланыштуу болуп кетип атат. Кейип деген сөз ылдый болуп калды. Эңкейип деген сөз баягы эңкей деп атпайбы иштеп атканда. Бул тизесин кучактап башын тизесине коюп эңкейишти гана айтат. Эңкейип, эң эле кейип калыптыр деп. Ошондо эле мынакей теги Z деген сөз бизде азыр зен деген сөз болот. Ошон үчүн бөгөгөч адамды алдын ала бир нерсе көрүп биле алган кишини зендүү деп айтат. Орустар зенки деп койгон көзгө. Анан көп эле суроолор келип атат. Анан бирок баарына жооп беришке азыр деген чын эле айтсам кыйын. Убакыт жетпей калат экен баарына. Мен деген бул силерге тил жагын гана үйгөтпөй эле Камчы Эгидей деген каналым бар. Ошол каналга дагы
видеолорду тартышат, аныкы татаалыраак мындан. Ал жерде толгон техниканы колго жасаш керек, баягы жумалап кээде айлап убакыт кетет. Ошон үчүн азыр деген жаңы бир велосипедке бир машиненин моторун койдук эле, эмне болот деп текшергенде ошону тартышыбыз керек. Убактыбыздар. Ошондуктан ушуну менен бүгүнкү чыгарылыш аяктады. Амандыкта тургула.